Атайын тегерек стол уюштуруп, ошого биздин университеттин эле жамааты эмес, мына сырттан келген дагы. Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин аялдар кеңешинин демилгеси менен 2021-жылдын 4-ноябрында университеттин жыйындар залында «Аялдардын коомдогу орду» аталышындагы тегерек стол уюштурулду. Иш чарага Ош шаарындагы жогорку окуу жайларында эмгектенген активист аялдар, Кыргыз Өзбек эл аралык университетинде эмгектенген окумуштуу окутуучу айымдар катышты. Жыйындын жүрүшүндө кыргыз коомундагы аялдардын бүгүнкү орду, эмоционалдык интеллекттик маселеге байланышкан баяндамалар жасалды. Окутуучу айымдардын арасында эмоционалдык интеллектти калыптандырып, аны өнүктүрүүнү максат кылып, окутуучулар менен студенттердин ортосунда позитив түзүүгө багытталган тегерек столдун жүрүшү суроо жооптор менен коштолду. Аял затынын бүгүнкү күндөгү орду, аял затына байланыштуу менталдык баалуулуктар, аларды мезгил талабына жараша өнүктүрүү багытында баалуу сунуштар айтылып, талкууланды. Дарбан Алайчиев, Сыдыкбек Апиш уулу, Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин маалымат кызматы.